Ассаламу алейкум, урматтуу Рус Кабардын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күн жалпыңыздарга. Урматтуу Москвадагы мекендештер, баарыңыздар билесиздер, көрүп атасыздар, угуп жатасыздар. Кудайым буйруса, Тулпар кайрымдуулук фонду 7-майда устаздарды чакырып, аалымдарды чакырып, аябай сонун иш чара кылып атат. Рекламаларды кылып жатабыз, көрүп жатасыздар. Урматтуу мекендештер, Асма курулуш компаниясы 45 000 доллар сертификаттарды коюп жана Тулпар кайрымдуулук фонду эки умура коюп жатат. Баарыңыздар билесиздер, жарнамаларды көрүп жатасыздар. Ошону менен биргеликте дагы аябай сонун жакшылык, жаңылык. Бул тууганыбыз бир жакшылык кылайын деп, мекендештерге ушундай сонун умура коюп атыптыр. Үч умура, туугандар. Бул эки умурадан башка дагы үч умура, мекендештер, көрүңүздөр, аябай сонун. Балким, сизге, көрүп жаткан бир тууганым, сиз утуп калышыңыз мүмкүн, бирок кичине шарттары бар экен. Шарттарын өзүңүз айтып койсоңуз. Жайнамазда 500 штук, 500 штукка буюрса үч умура коюп жатабыз. Бул жайнамаз как кошелек катары колдонсоңуздар болот. Кожаный жайнамаз, сыры суу өтпөйт, ушундай жайнамаз. Карга да салып окусаңыздар, суу өтпөйт буюрса. Кимде ким, сиз сүйлөп коюңуз анан. Кимде ким толугураак маалымат алам деген болсо, анда ушу экрандагы номерлерге кайрылып, кенен маалымат алсаңыздар болот, мекендештер. Мекендештер, мына жайнамазды аласыздар, алганыңыздарда мына ушундай билетти кошуп берет. Кудай буюрса, балким, сиз утуп кететтирсиз. Ошон үчүн сөзсүз түрдө алыңыздар, зато жайнамаз дагы пайда. Нар жак, бер жака гана көчөлөрдө окуйсуз да. Каналга катталып, бизге жакшы сөздөр жазып, башка группаларга бөлүшүп коюңуздар жана 7-май боюнча дагы устаздар келишине билеттер алыңыздар. Мечиттерде сатылып атат жана ВДНХ метродо офисибиз бар, туугандар. Билеттер боюнча дагы номерлер коебуз, бул боюнча дагы номерлер коебуз. Экөөнө тең кайрыласыздар. Ассаламу алейкум жалпыңыздарга.